Анда эмесе, кутман таң! Бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү башталсын, ден соолуктарыңыздар чың болсун. Мен сиздерге азыр О Деньгиге криптовалютага кантип чыгарышты үйрөтүп коем. Мына, кирдик. О Деньгиге киргенде телефонуңарды блоктон чыгарасыңар. Азыр башынан баштайын. Вот могу жерде «Платежи» деген турат, баарыңарга эле белгилүү. Ушуга киребиз. Андан соң, так, бул болду. Платежиге киргенден кийин «Криптовалюта» дегенди окусаңыздар, «Криптовалюта» деп турат бул жерде. Мына, вот ушинтип криптовалютага киребиз. Анан сиздер эгерде покупка кылам десеңиздер, биринчи О Деньгинин ичин толтуруп аласыңар. Ал эми сизге эгерде акча керек болсо, могу жерге кирип, көк чийип койдум го, ушунун ичине кирип, криптовалютанын адресин аласыз. То есть Binanceтан TRC20 адрести алгандай эле бул жерден дагы адрес алабыз. Кирдим. Бул жакта дагы «Купить криптовалюту», «Продать криптовалюту» деп турат. Эми окусаңыздар түшүнөсүздөр, чийбей эле коеюн. Анан мен «Продать» деп айтам да, то есть мага керек, мен купить этип албайм, мен деген наоборот сатып алам бияка деп атам да сырттан. Вот, көрдүңүзбү, мына жерде «Нажмите, чтобы открыть адрес» деп жатат. Сиздерге көрүнүктүү эле болуп атабы? Мына, бул жерде окусаңыздар, чтобы Binanceтан или битоктон деги эле любой эмеде TRC20 адрес алыш үчүн ушундай бир нерсе ачылат экен. Бул жерде дагы ушундай ачылат. Вот, ачтым. Эми болсо ачканда ушундай «Продажа USDT, обращаем ваше внимание» деп атат. Болсо Байсанар деген фирма экен. Вот буларга галочка коебуз. Курс болсо USDT KG на момент зачисления может отличаться от курса на момент отправки средства деп атат. Ушул жерден окусаңыздар болот. Адрес алмашабы деген суроо дагы болушу мүмкүн. Ошо адрести дагы азыр карап коем, алмашабы, алмашпайбы. Мен кечэгиде 15 доллар которгом го, ошондон карап туруп сиздерге айтып коем. Көрдүңөрбү, бул жактан мен адрести копировать этип алам дагы, расчет, курс деп атат, минималка 200 000 сомго чейин бияка которсо болот экен. Анан курс болсо 86,93 болуп атыптыр, көрдүңөр э. То есть минимальный вывод или ввод 15 доллар экен. Комиссия болсо 1 доллар алат экен, 1 доллар комиссия. Вот, баардыгы прозрачно. Демек, мен копировать эттим адрести. Вот, например, бул жерге жазайын 15 или 1500. Вот, 17 USDT болот экен. Демек, мен болсо канча которо алат экенмин? 15 USDT болуш үчүн мен деген сом менен 1303 сом дейт э. Азыр мен бул жака 15 USDT которушум керек. Эми Money Storageге кирем. Мен деген менде 11 эле USDT бар экен. Вот, карап тургула азыр. ТВ, мынакей даже чийип көрсөтүп коеюн сиздерге. Могу жерде мен которгон адрес. Азыр ушуну көрүп алабыз дагы, алмашат экенби, алмашпайт экенби, карайбыз. Так, ал үчүн обменге кирип алайын. USDTны могу жер 11 болсо, бир төрт. 4, 5, 6, 7, 3 доллар комиссия кетеби? 7 деп жазайынчы. Могу жерде менде польский акча бар, ал болсо чыкпай калат экен. Польский акчабыз азыр, польскийдин акчасы 8, чыгат экен мына. Вот, подтвердить. Обменди билесиздер баарыңыздар эле. USDT деген зонага кирем, билесиздер да буну. Перевод, вывод, ввод дегендерди. Вот, демек, могу жерге жазайын 15. Давайте жазып коем: 15, 16, 17, 18, 19, 16 деп жазып койбоймунбу. 3,24 алат экен, жетет окшойт комиссия. Внешний реквизит болот. Постоянно биз сыртка чыгарып атканда, так, внешний реквизитке которобуз TRC20. Мына жерге адрести копировать этебиз да, выставить этебиз. Акчабыз жетпесе, включить комиссия кылабыз. Анан өйдө жака сумманы жазып коебуз дагы, перевод деген кнопканы басып коебуз. Болду, эч кандай эч нерсе жок. Эми карап туруңуздар, 16 жаздым, TRC турат өзү. Адрести выставить этем, текшерип алсак болот. Бияк т болуп калыптыр, т, анан 9 д экен. Демек, алмашат экен, көрдүңүздөрбү? Мен өчүрөм, барам бул жака, барып кайрадан копировать этип келем. Азыр копировать эттим, дагы попробую. Чыктым адрестен, кайра кирдим, кайра галочка койдум, кайра. Вот, алмашат экен адрес, постоянно адрес алмашат экен. ТЖД болуп калды жана башка болуп аткан. Ладно, вот, кирдим, койдум, сумманы жаздым. Менде комиссия жетет экен, демек, переводду бастым. Вот, кетти. Мына бул жерим жок калды, ноль болуп, ТЖД деп турат. Вот, мурункусу ТВЕ. Баарыңыздарга эле ачык айкын болуп турат, адрес категорически алмашат экен, көрдүңүздөр э. Вот ушул нерсени дагы, мисалы, Бинанста вообще адрес алмашпайт, ал эми бул жакта адрес алмашат экен, категорически алмашат экен. Ошону сиздер дагы байкаңыздар, баарыңыздарга бул тиешелүү. Акча келгенин карап коюшубуз керек. О деньгиге так түшүп калат өзү автоматический. Күтүп туралы кичине болсо дагы. М Банкта дагы бар криптовалюта, бирок М Банктан каягынан покупка кылат, каягынан продажа кылат экенин жакшы көрө албадым. Бул жакта болсо ушундай криптовалюта. Вот, продать криптовалюту теперь всегда под рукой деп атат.